Акылман күйөөнүн сүйүүсү. Күндөрдүн биринде бир дыйкандын аялы балдарына да күйөөсүнө да таарынып: "Мени эч кимиңер жакшы көрбөйсүңөр. Менин мээнетимди баалабайсыңар. Мен жашоодон аябай чарчадым" деп кийим-кечесин чогултуп үйдөн чыгып кетет. Анын барар жагы да анык эмес эле. Апасына сарсанаа болгон улуу баласы атасын күнөөлөп: "Кантип унчукпай апамды кетирип жибердиңиз? Ал эми кайда барат? Сиз чын эле апамды баалабай турбайсызбы? Эгер жолдон кырсыктап калса же ач калса эмне болот?" деп капа болот. Анда атасы ийнин куушуруп токтогонун айтат. "Апаңды кармап үйгө отургузуп коюуга күчүм жетмек. Уулум. Бирок бук болуп карбаластаган адамдын жан дүйнөсүн кармап калуу кармамагандан да упурталдуу. Апаң кайда кетсе да өзүнүн көндүм болгон көрө оокатын алыстап бошонду. Эми бул убакыт ичинде мага эмне керек, ким кымбат, кандай жашоо жайлуу деген суроолоруна жооп тапканга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ал өзүнүн тыянагын чыгармайынча мен анын жан дүйнөсүн тизгиндей албайм" деп тим болот. Арадан бир нече күн өткөндөн кийин бакытын таап алгандай жадыраган аял үйүнүн босогосун сүйүнүчтүү аттап, көнгөн жашоосуна кымбат ага эч нерсе жок экенин кубана айтат. Аягы.